Урматтуу бир туугандар, орозо айы соопко жетип, инсан көптөгөн соопторду чогултуп алганга чоң мүмкүнчүлүк. Ошолордун негизгилеринин бири бул ооз ачтыргандык. Тууган уруга, коло коңшуга, кедей кембагалдарга ооз ачтыргандык өтө сооптуу иш. Пайгамбарыбыз айтат: кимде ким башка бир адамды ооз ачтырган болгон болсо, орозо кармаган адамга кандай сооп болгон болсо, ошол ооз ачтырган адамга дагы ошондой сооп болот дейт. Өзгөчө кедей кембагал, муктаждарга ооз ачтыргандык бул өтө сонун амал. Ошондуктан ар бир колунан келген адамга айтарым: орозо айыны бекер кетирбейлик, мүмкүнчүлүктү пайдаланып, ооз ачтырганга аракет кылайлык. Алла Таалам ар бириңиздердин орозоңуздарды кабыл кылсын. Кимде ким ооз ачтырган болсо, Алла Таалам ошол адамдарга дагы орозо кармагандарга кандай сооп болсо, ошондой соопту берип, бейиште Алла Таалам чексиз соопторду берсин деп Алла Тааладан сурайбыз. Саламу алейкум рахматуллахи ва баракату.